Бир зикирди сиздерге айта кетейин. Тирмизи шарифте келет. Тамими Дари радиаллаху анхудан риваят, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: ким айтса, ман қал ашхаду ан ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лах, илахан вахидан, ахадан, самадан, лам яттахиз сахибата вала валадан, ва лам якун лаху куфуан ахад, ашара маррат, 10 жолу айтса ушуну: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا، أحدا، صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له كفوا أحد. Мен эки жолу айттым. Ушуну 10 жолу айтсаңыз, катабаллаху лаху арбаина алф алф хасана. Алла ага 40 миллион сооп жазат экен. Урматтуу эне, эже, карындаштар, күн сайын ушу зикирди айтпай өткөргөн күнүбүз болбосун. Ушул зикирди айтпай өткөргөн түнүбүз болбосун. Буга бир минутаңыз кетет. Бир мүнөттө 10 жолу айта аласыз. Ошол күнгө, ошон үчүн мына зикирди кандай оңой. 40 миллион соопту алып атасыз. Урматтуу эне, эже, карындаштар, ушу зикирге бекем болойлу. Куранда Алла Таала айтат: аллазина ядкуруналлаха кыяма ва кууда ва ала жунубихим. Алла Тааланы зикир кылгандар, туруп дагы зикир кылгандар, отуруп дагы зикир кылгандар, ва ала жунубихим, жамбаштап жатып алып дагы зикир кылгандар деп атат. Караңызчы, жатып алып дагы зикир кыла берсеңиз болот, отуруп алып деле зикир кыла берсеңиз болот, туруп деле, басып деле зикир кылсаңыз болот. Мынакей.